Ошон үчүн аалымдарыбыз айтып атат, ошон үчүн 3-4 жылдык пайшамбылык бул шариятта жок. Берген болсоң, жетимдин акысыны жедиң. Жетимдин акысыны жегениңде Алла Таала Ниса сүрөндө, Куранда айтып атат: сен тамак жеген жоксуң, сен дозоктун отуну жедиң. Жакында дозокко түшөсүң деп Алла Таала айтып атат, урматтуу тууган. Алла айтып атат. Ошондуктан баары бир бакырчакпы же жоош адамбы, баары бир адам жеткириш керек да бул нерсени, туурабы? Кой деп эле жүрө бере турган болсоң, эртең кеттиң, урматтуу тууган. Эртең кеттиң. Мына ошондуктан биздин чынында эле өтө өкүнүчтүү, президентибиз, өкмөт канча жардам берсе дагы, имамдарыбыздын айтпай жаткандыгы, имамдарыбыз айтса дагы, жалпы элдин укпай жаткандыгы, бул өкүндүрөт. Бир жыл болуп калды, ысырафка жол жок. Ысырафты тыялы, той топурда ашта ысырафты тыялы деди. Бир жумадай мээнет болду окшойт, а болуптур, көп болсо бир айдай мээнет болду. Андан кийинге унутулду, азыр каалагандай да, каалагандай. Ооба, урматтуу тууган, өзүңдүкү каяктан чапсаң, суудуку сууга, кумдуку кумга деген сөз бар кыргызда. Суудан келдиби, сууга кетиш керек, кумдан келдиби, кумга кетиш керек, арамдан келдиби, арамга кетиш керек, адалдан келдиби, адалга кетиш керек да алчы. Ал кетиш керек, урматтуу тууган. Бирок сиз акылдуусуз, сиз ыймандуусуз, сиз, машалла, Куран, хадиске ыйман келтирген адамсыз. Мына ошондуктан ысырафтан азыр деле болсо кеч эмес, сактаныңыз. Ошол учурда Жалал бир аксакал менен сүйлөшсөм, ошол айтты эле: «Сонун указ чыгарды президент, эл жалпы сүйүнүп атат, бирок ичиден сүйүнүп атат», — дейт. Ичиден сүйүнүп атат. Ошону сыртка эле айтса болбойбу? Эми эл эмне дейт? Аксакалдар баары көнбөйт да, жегенсиңби, бер дейт да, уят да деп дагы элечи. Ичиден сүйүнбөй, урматтуу тууган, сыртыңызга эле ачык чыгара бериңиз, ачык чыгарың. Мына баары жалпы өкмөт деги имамдар баардыгы жардам бергенге даяр да, жардам бергенге даяр, урматтуу тууган. Мына ошону, ооба, бердиңиз, эч кандай эмне кылган, ысырап кылып каалагандай бердиңиз. Бирок келген адамдар болупту, Куран окутайын дедиңиз, бир эле адам Куран окуйт экен да, туурабы? Молдо эле Куран, кул Аллаху кыска оку дейт экен, болду, кыска окуп кое отура берет экен. Калганы ичкени бар, чеккени бар, намаз окуганы бар, окубаганы бар, түшүнгөнү бар, түшүнбөгөнү бар, ачкасы бар, тогу бар. Эптеп эле сага көз көргөзүп кетсе болду экен да. Узунураак окусаң болду, плов жеп аткан адам сүйлөнөт го, кыска эле окуса болбойбу? Кыска эле окуш керек. А кимди алып келип коюп койгон, жакын тууган окшойт. А бул молдону тааныбайт, тааныйсыңбы, жаман окуйт экен, сүйлөнө берет да. Сен эмне максатта кылып атканың, онун менен иши жок, урматтуу тууган.